Кыргызстандын энергетикасынын абалы токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмүнө жараша болот. Суу азайып кетсе, тармак кризиске учурап, ал өз кезегинде социалдык маселелерден тарта саясий экономикалык маселелерге чейин козутат. 2 жылдан бери Кыргызстан мына ушундай көйгөй менен жашап келатат. Электр станциялар акционердик коомунун маалыматы боюнча 7-июлга карай токтогул суу сактагычында 10 миллиард 428 миллион куб метр суу топтолду. Энергетика министрлиги мындай абалда 1 октябрга карай токтогулга 12,5 миллиард куб метр суу топтолот деп болжоодо. Бул өткөн жылга караганда дурусураак көрсөткүч. Энергетика жана өнөр жай министринин мурунку биринчи орун басары Райымбек Мамыров азыркы мезгилде токтогулда күнүнө 60-70 миллион куб метрдин тегерегинде суу топтолуп жатканын эске алганда, октябрь айына карай 12,5 миллиард куб метрдин топтолушу реалдуу дейт. Эгер 70'ден боло турган болсо, мисалы үчүн мына азыр июлдун бүгүн 7 июлга деген 23 күн болсо, эгер 70'ден боло турган болсо кетет 1,5 миллиард. Ошондо деген августтун бир бул деген эми күнүнө мынчадан келе бербейт да азыр. Ошондуктан деген 12,5га барыш үчүн дагы 2'ден ашыгыраак керек. Ну менимче барып калат го. Райымбек Мамыровдун айтымында өткөн жылы октябрь айына карай токтогулда 12 миллиард куб метрге жакын суу болгон, бирок кыш жылуу келген. Кыргыз гидромет кызматынын адиси Анна Веретинникованын азаттыкка билдирүүсүнө караганда, быйылкы жылы дарыяларда суунун агымы өз нормасында болот деп болжолдонгон жана ошондой эле болууда. Бирок өткөн жылга салыштырмалуу суу бир аз көбүрөөк болсо да, Кыргызстан сырттан быйыл электр энергиясын сатып алууга аргасыз болот. Андай импорт бүгүнкү күндө Тажикстандан алынууда. Кыш мезгилинде Казакстандан да электр энергиясын сатып алуу күтүлөт. Бирок энергетика жана өнөр жай министрлиги быйылкы жылы көмүр сатып алуу боюнча тендерди эрте өткөрүп, жеңүүчүсүн аныктады. Электр станциялар акционердик коомунун кабарлоосуна караганда 900 000 тонна көмүрдү Расвет компания алып келет. Ал Шаурөл көмүрүнүн 1 тоннасын 56 доллардан Кыргызстанга сатмакчы. Энергетикалык эксперт Расул Үмөтәлиев бул баа өткөн жылга салыштырмалуу кымбат дейт. Быстыр караганда 2 доллар кымбат. Быстыр 54 алып келген Прогресс компания. Мен эле туура эмес, мен дегенде бул ортомчу компания, Расвет компания, Прогресс компания ортомчу компания. Биз Казакстан өндүрүп аткан мекемелерден түзөсүн алып, ошо ар бир тонодон 6-8 доллар үнөмдөйт элек. Ошо негизинде 7-8 миллион доллар түзөтүп зыян тартып атабыз. Үмөтәлиев бул компаниялардын баары олигархтар Машкевич, Ибрагимов жана Шадмановго таандык экенин кошумчалады. Расул Үмөтәлиев токтогул суу сактагычындагы абалга токтолуп, быйылкы жылы суу көп агып кирип жатканын, бирок Өзбекстан жана Казакстанга өтө көп өлчөмдө суу агызылып жатат деген пикирин билдирди. Суунун көлөмү көп кетип атпайбы? Кыргызстан жакын мезгилинде 20-22 миллион киловатт алат. Ошо 22 миллион киловаттты өндүрүш үчүн токтогул суу сактагычтан 160-180 куб суу агылыш керек. Но тилек каршы бүгүн эки эле көп азылып атат. Биздин жетекчилер суунун агымын көбөйтүп Өзбекстанга, Казакстанга сууну түнкү мезгилде 12'ден 6'га чейин сууну сатып, сууну кой берип атат суугат иштерине. Расул Үмөтәлиев суунун көп агызылып жатканын өз көзү менен көргөнүн жана жергиликтүү калктагын айтып жатканын кошумчалады. Энергетика жана өнөр жай министрлиги суу Өзбекстан жана Казакстанга сатылууда же агызылууда деген маалыматтарды ар дайым төгүндөп келатат. Бирок электр станциялар акционердик коомунун маалыматы боюнча 6-июлда токтогулдан секундасына 284 куб метр суу агып чыккан болсо, 7-июлда секундасына 265 куб метр суу агып чыгууда. Райымбек Мамуров Таш Көмүр шаарынан караганда Нарын дарыясында суу көп агып жатканын аксы тараптан келген кара суу, көк суу дарыяларынын кириши менен байланыштырды. Мамуров ошондой эле ГЭСтердин өзгөчөлүгүнө токтолуп, Күрпсай ГЭСинин суу сактагычында топтолгон суу бир ай бою электр энергиясын өндүрүүгө жетээрин, токтогул ГЭСинде оңдоо иштери жүрүп жатканда ал ГЭС ишке киргизилээрин кошумчалады. Ошондуктан Таш Көмүрдөн суу көп агып жаткандай көрүнсө, ал Күрпсай ГЭСинин активдүү иштетилип жатышы менен байланыштуу болушу мүмкүн дейт. Кризис шартында Кыргызстанда суу сатылды деген маалыматтар ар дайым саясий күрөштө ыңгайлуу пайдаланылып келет. Азыркы бийлик башындагылар да аны кезинде абдан эле колдонушкан. Бирок Кыргызстанда суу сатылды деген каңшаар кепке беккем тосмо кое турган чара дагы жок болуп жатат. ГЭСтерге коюлган видео камералар аркылуу аныктоонун да кемчилиги чыгууда. Бишкектен Айдамбек Акматуулу.